Hurmatlı Kırgızstandın eli, men aytpay dele, süylebey dele koyun dedim ele. Akırkı 2-3 günden beri kuzuların üstünden, anın içinde men üstümen el arasında boluvatkan talkuu boyunca fake'tir deyispi, troll'dur deyispi, kanday atalat bilbem. Meni Sadır Japarov'tun düşmanı katarı көрсөтүп аткандарга ылдыйкы болуп аткан болгон фактылар боюнча кайрылуу кылып коюуну туура деп көрдүм. Урматтуу кыргызстандыктар, мен Садыр Жапаровдун душманы эмесмин. Садыр Жапаров түрмөдө жатканда 7-8 жылдан бери күйүп бышып телевидениеге болобу, башкасына болобу интервьюларымды берип жүргөн адаммын. Мен Садыр Жапаров, Камчыбек Кыдыршаевич, Талант Мамытов биринчи камалганда Ысык көлгө Садыр Жапаровдун айылына барып, элге бекер концерт берип, сиздердин уулуңуздардай уул ар бир айылда чыга бербейт деп көңүл айткан болуп кайткан элем. Ага азыр атын унутуп калдым. Садыр Нуркожоевичтин бир тууган иниси Айыл Өкмөт экен, ыраазычылыгын билгизип, ушундай оор күндөрдө жакшы айткан сөздөрүңүзгө рахмат байке деп козусун союп чай берип узатты эле. Андан тышкары Садыр Жапаров мындан 4 жыл, 5 жыл мурда Москвада, Ленинградта, Питер шаарында өткөргөн мероприятиелерге ошол Садыр Нуркожоевичтин чакыруусу менен барып, ак кар көк муста барып жүргөндөрдүн биримин. Буга Садыр Нуркожоевич өзү, келинчеги Айгүл күбө. Мен ошентип жүргөндө азыркы Садыр Жапаров деп күйүп бышып жүргөндөр сиздер кайда элеңиздер. 17 жылы 25 мартта Садыр Жапаров камалган күнү биз Бишкек шаарындагы спорт сарайынын аркасындагы Горький паркында чогулуп, Садыр Жапаров ошол жерге келиш керек эле. Биз ошол жерде чогулуп күтүп турдук да. Муну Садыр Нуркожоевич билбей калышы мүмкүн, бирок бир тууган агасы Сабыр досум сен билесиң да. Мен башка нерсесин айтпайын, кечээ эле октябрь айындагы өткөн парламенттик шайлоодо дагы Бүтүн Кыргызстан партиясы жана Мекенчил партиясына балет эткем. Буга Камчыбек Кыдыршаевич, азыркы ген прокурор Курманкул Зулушев, Талант Мамытов, Садыр Жапаровдун бир тууган агасы досум Сабыр силер күбөсүңөр да. Мына ошол шайлоодо 4 сентябрь күнү гонка башталганда биз сүйлөшүп, мен Камчыбек Кыдыршаевич менен бүтүндөй Кыргызстанды кыдыра турган болуп, 4-түндө эрте менен таңгамал Садыр Жапаровдун айылынан баштай турган болуп турганыбызда мен кашайып 3 сентябрь күнү больницага түшүп калбадымбы. Муну факты катары мен ошол больницада жатып элге кылган кайрылуумду угуп коюңуз. Мен азыр урматтуу туугандар, мурдараак айтсам болмок, себебинде айталган жокмун, себеби больницада жаттым, азыр да жатам, больницадан чыга элекмин. Садыр Жапаровдун түрмөгө отурушу бул эл бузар, журт бузар, кара ниет, кара өзгөлөрдүн айынан Садыр Жапаров азыр түрмөдө отурат. Урматтуу калайык калк, эл журт. Мына ошол Текебаев айтып аткан күчтүү саясатчылар, кыйын жигиттер ошол Садыр Жапаров, Атакан Мадымаров. Андан тышкары мен больницадан чыккандан кийин үй бүлөмдүн, бала чакамдын нары бери баспай тынчыраак үйдө отуруңуз деп суранганына карабай, Токтогул шаарындагы Бүтүн Кыргызстан
partiyası çoğultkan elge gelip Atakan Kıçanbayev Madımarov'un aldığında dağı uşul mekençil partiyаны aytıp sadır jönünde aytkanımdı uğup koyunuz. Hurmatlı tuğanдар, sözümdün başında ele aytıp koyayım. Men iki partiyаны koldap жүрөм. Bütün Kırgızstan anan mekençildir. Mına uşul iki partiya sözsüz türde parlamentke baş gerek. Men Atakan Kıçanbayev'de parlamentin içinden emez. Men sözsüz prezident boluş gerek dep жүргөн kişiler. Buna dalil. Men ушинтип жүргөндө азыркы Sadır Japarov kızmatka kelgenden giyin çırmoqtoy orolup жүрgön bir tünde 4 prezidenti satkan satkınдар sizler kaydelеңер. Azırkı kuyup pişip çulkap жүрgön dakansa varçılar, üyörtöp getçiler, al gezde sizler korkkonlardan bizge koşulgan emessingер. Sizler oşondo koşulup ушундай dakansa barganыбызda 4 октябрдагы шайлоодо nakta dakansa bolmok kılmakpız. Yok, sizler koşulgan joksuңар. Sebebi Sadır Japarov'tun türmödön çıkbaşı sizler üçün gümen bolчу. Urmatlı Kırgız eli, oşondo menin sözüme koşulup, kuvattığıma koşulup, sizler birimdik mekenim Kırgızstan başka partiyalarga berbey doğuşundu mekençilderge bütün Kırgızstan'a bergende mınday akvalga düşpetelikti. Men keçe günkü biz oynagan satira oroy bolup kalganın sizler aytpasаңар da men özüm jakşı bilem. Hurmatlı Kırgız sayasatçıları, anın içinde parlament, жаңы gelgen vaktulu ökmöt, sizlerдің kılganыңар, konstitusiyanı buzup, mıyzamdı tevelep tepsep atkanыңар, bizdin satiradan dağı oroy bolup atpayбы. Biz mınday satiralarda, Акаевтің уағында, Бакиевтің уағында, Уақтылы өкмөттің уағында, Атамбаевтің уағында, Жээнбектің уағында дағы ойноп келдік те. Мына біз ошолорду ойноп атканда оппозицияда жүргөндөр же башка саясатчылар кызматка жетпей калгандар ошол мезгилдеги. Алдын кайсы жерге концерт берсек, ошол жерге келип алдыңкы ряттарда отуруп kol çağıp kuvatta oturdunlar da. Emi biz şunu aytsak, emi jaman bolup kettik bi. Hurmatlı Kırgız eli, hurmatlı sayasatçılar, erteң Sadır Japarov prezident bolobу, Madımarov prezident bolobу, Kanveg Imanaliyev prezident bolobу. Kimisi bolbosun, biz bari bir kemçildiklerdi aytabız. Bu menin işim. Hurmatlı Beyliktegiler, hurmatlı Sadır Nurkojoyev, Kamçıbek Kıdırşayev, Talant Mamıtov, Kurmankul Hükem, sizler bizden jamandık gütpөгүлө. Biz sizlerge jamandık жазганга kudretimizde жетпейт. Sizler azır Sadırdı aylanıp çırmoqtoy orolup жүрgön 4 prezidenti satkan satkındardan ehtiyat bolуңуздар. Hurmatlı Kırgızstanlıklar, hurmatlı şaylooçular, egerde siz mıyzamdı mamlekette jaşağınız gelse, Kırgız mamleketinin turuktu önügüsün kağlasanız, egerde ertenki bala çaka neverelerimdin jaşoo turmuşu oңолsun deseniz, erteң 10 yanvarda bolo turgan şaylooda Madımarov Atakan Kıçanbayev'e doğuşuңuzdu beriңiz. Bu menin oyum. Al emeğe kimisin tandayız. Bu sizin özünüzün seçiminiz болады. Жылыбыз жақшы, mamleketimiz bütün, elimiz ынтымақты болсын.